Туугандар, Портер 2020 Gold момундай. Toyota Ist болсо, үстүнө акча кошуп берсеңиздер болот. Туугандар, мынау Портерди караңыздар, максимальный комплектация ушул. 2020 жылкы, 2.5 CRDI мотор, 133. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтып туруп, мына ушул Hyundai Porter автоунаасы срочно Бишкек шаарынан сатууга коюлуп атат. Без вложения, майына чейин кече которуп койду. Апапакай цвети дагы үстүнөн көрүп турасыздар, күзгүдө поворот повторитель, үстүндө багажы бар, фаралары дагы уже бул жерде 20 19дан баштап башка фара кетет, мындай бөлүк бөлүк, противотуманка, момундай никелдери менен бампери дагы. Так, тигирек четин алгач көргөзүп коеюн. Ветровиктер бар, момундай полный жасалган, даже ручкалары дагы жылтырак. Так, азыр мен силерге бортуну көрүп берем, туугандар. Көп Портерлердин борттору коюлат. Так, рамаларын караңыздар, таптаза, подкрыльниктер таза, мочевинанын бачогу. Кыскасын айтканда, могу бортту караңыздар, борту да жаңы коюлган, по моему жүк жүктөлө элек окшойт бунун үстүндө. Кыскасын айтканда, порт жүк көрө элек бул эме да, борту. Запаскалары ордунда, запаскалары бир 30-40% бар. Баллондордун өзүнүн акыбалы дагы жакшы, бир 70% бар, 70-80%. Мондай резинкалары менен борттун үстүнө нарашка койсоңуздар да такырай бербейт. Так, коробканын защиткалары полностью ордунда. Бул оң жак капталы. Алдыңкы баллондун протектору дагы бир 60-70% бар. Так, ички салонун көргөзөйүн эми сиздерге. Эшиктин обшивкалары анча мынча легковойдукунан таза го, жумшак сиденьялар, ай атаң, полик тараптары таза. Артында спальный менен, биздикилер ушул спальныйына көп көңүл буруп алат. Мотор жагыны көргөзүп коелу. Ооба, бул жерде электропакет, электро күзгү, пищалкалар бар экен. Йо, бисмилля рахман рахим. Пробеги 161 миң, оригинал экен. Мынакей. Анан муну кандай билсе болот? Рульдан билсе болот, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү, эч кандай сыйрылган, тытылган жерлери жок. Мультируль, круиз контроль бар бул жерде, туугандар, голосовой управление бар. Бул жагында подогрев, обдув водительский сиденья, подогрев руля бар, кондиционер бар, климат бар даже. Панель жактары таза полностью. Мотор жагы мынакей, таптаза, четкий от алып турат. Болду, жабып кое бериң. Бул канча болду келгениге ошондо? Мен алганыма үчүнчү неделя болду. Үчүнчү неделя, бир ай боло элек экен да. Бул элек да. Бир ай боло элек, туугандар. Караңыздар, подлокотниктен бери, полный арткы эмесинен бери таза, даже мына терезесин дагы ысытат. Гол. Домкраттарга чейин. Домкраттан бери кошуп коюп коюптур. Gold деген максимальный комплектация ушул, туугандар. Азыр тетиги грунтовый жолго айдап, мен ходовойун текшерип коеюн. Эшик жабып туруң. Анча мынча вообще дың экен Портер, ох ата, автомат коробка болгондо дагы. Азыр аяктан дагы бир тепкилеп айдап көрөйүн. Машина вообще дың, Опа, жеңил машина дейт булар азыр. Даже удержание полосу бар экен, Ай ата. USB разъем бар, удержание полосы бар, антизанос. Кыскасын айтканда, туугандар, Портердин жиндилери ушулар да. Так, учурда жасай турган эч жери жок, майына чейин которуп койгон. Баасыны буюрса 1 200 000ге туруптур, 1 190 000ге туруптур машина. Плюс май сайыны котордум дейт, 1 200 000ге барды дейт. Ошол өзүнүн эле акчасына берем деп атат. Буюрса, бул жака телефон номер коюп коебуз туугандарыбыздын, чалып байланышып, Бишкек шаарынан көрсөңүздөр болот. Бишкек, реклама, жарнама боюнча байланышка чыга берсеңиздер болот, кызматтабыз, иншалла.